Бекмамат Осмонов атындагы Жалалабад мамлекеттик университетине караштуу Жалалабад коллежинин табигый техникалык бөлүмүнүн тигүү буюмдарын конструкциялоо, моделдөө жана технология садистигинин окуутуучусу Омурбекова Эльвира Кенжебековна. Саламатсыздарбы студенттер? Бүгүнкү куратордук саатыбыздын темасы Улуу жеңишке 75 жыл. 1941 жылы башталып, 1945 жылы аяктаган Улуу Атам мекендик согуштун аягына 75 жыл болду. Ага 365 000 кыргызстандык катышып, 100 000 мерт болгон. Согуш учурунда 150 000 кыргыз эстеринин тургундары орден жана медалдар менен сыйланып, 72 000 Советтер Союзунун баатырына татыган. Атай кетсек, Дүйшөнкул Шопоков, Жолпонбай Түлөбердиев, Самат Садыков жана башка кыргыз жигиттеринин эртиги. Кыргызстандын бейпил асманы бузулбасын, өлкө эли ынтымакта, биримдикте жашап, балдар тынчтыкта жана келечекке өнүгүүгө кадам шилтеген өлкөдө жашасын. Калын токой обон салат, уккандар кулак түрүп тосуп алат, ыргалып жалбырактар шыбырашат, бул жерде курман болгон баатыр, баатыр салдар. Аталардын, энелердин атынан таазим урмат. Белгисиз баатыр салдар, унутпай баатыр калкын түлөлүгү, бек сактап ар дайым жүрөгүнө, кылымдар өткөн сайын элестетип, жашайсын нурларында, күйлөрүндө. Жердештерим кары жашы артынан, таазим урмат, белгисиз баатыр салдар. Эл үчүн, мекен үчүн жанын арнап, жеңиштин ыйык туусун бекем кармап, кол салган калын жоону капшыргансып, белгисиз сен баатыр салдар. Жерге бизден баатыр совет калкынан. Дүйнө жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай агып шаркырап, кызыл кандын акканы. Тыптын жаткан элине душман келип кол салды, СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жашы менен өлүмгө узатышты ыйлап сыздап энелер. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апаларда барышкан, өмүрлөрүн тобо келге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлердин жараттарын таанышкан, танк алдында тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты, эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Жеңиш күн!